Саламатсыңарбы, урматтуу №90-кесиптик лицейдин жалпы жамааты жана окуучулар! Бүгүн бизде тарбиялык саат. Тарбиялык саатыбыздын темасы: «Тилибиз – биздин дилибиз». Сабагыбыздын максаты: балдарга кыргыз тилинин улуулугун, ыйыктыгын, тил тарыхыбыздын негизги куралы экендигин түшүндүрүү, балдардын сөз байлыгын, сүйлөө речин, эске тутуусун, көркөм айтуусун калыптандыруу, эли жерин сүйүүгө, өз эне тилин сактай, барктай билүүгө, эстетикалык табитин өстүрүүгө тарбиялоо. 23-сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү болуп белгиленип келет. Мындан 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз СССРнын Жогорку Совети Кыргыз СССРнын мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамын кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин Мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Бүгүн 23-сентябрь – мамлекеттик тил күнү. Кыргыз тили – Кыргыз Республикасынын негизги калкынын, кыргыз улутунун тили. Эне тилди сүйүү – ар бир атуулдун адамдык парзы. Тагыраагы, эне тил адамдын кан жаны менен кошо бүткөн боор эт менен тең, эч нерсе менен алмаштыргыс ыйык дөөлөтү, сыймыгы. Кыргыз тили байыркы бай тилдердин бири экендиги тарых барактарында маалымдарат. Бирок заманбап жашоо, технологиянын өнүгүшү, неологизмдердин пайда болушу да кыргыз тилине өз таасирин тийгизген. Андыктан кыргыз тилин кадырлоо, сүйүү, өнүктүрүү тууралуу көптөгөн иш чаралар, акциялар жүргүзүлүп келет. 23-сентябрь мамлекеттик тил күнүнө карата 225-ашпозчулар тайпасынын эне тили тууралуу жазылган ыр саптарын сунуштайбыз. Кыргыз тили – эне тили кыргыздын, эне сүтү менен сиңген канына. Өз тилиңди билсең гана кыргызсың, кыргыз байым, келсең боло намыстан арыңа. Отко салса, чокко салса күйбөгөн, жоголгончо кеткени жок дүйнөдөн. Эне тилим нечен кылым каарыткан, ушул тилде бабам Манас сүйлөгөн. Эне тилим – ыйык туткан сыймыгым, бабалардан жете келген сыйлыгым. Тамчы суудай бап эселип сакталып, жүрөгүмдөн түнөк алат ыйыгым. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат сөзгө, аялымга күлөймүн. Ала менен алакалар түзүлүп, эне тилде энекемди сүйөмүн. Кыргызым, өз тилиңди бекем сакта, тил берген Теңиримди мактап даңкта. Кыргызды кыргыз кылган эне тили, кыргызым, өз тилиңди баалап макта. Эне тилим – кубат берчү куралым, өзүң менен сыймыктанар убагым. Керек болсо берер элем жанымды, жан оорудан келет тилди сурагым. Эне тилди энекемдей коргоймун, энекемди эртеңкемдей ойлоймун. Ыйык туткан эне тилди ардактап, душмандардан алсыз өзүм болбоймун. Кыргызмын дейсиң мага кыйшайып ыйлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага тамекинин түтүнүн ыйлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргыздарды жылдыраткандар, кылым карткан тарыхты унуткандар, кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийгендер, каада салтты калкынан унуткандар. Тил жаралып, көкү Теңир таңынан адамзаттын дөөлөтүнө буйруган. Адам деген түп сөзүнөн элимдин кыргыз тили ай аламга жаңырган. Мекен тили – ата журттун кареги, биримдиги, күч кубат тиреги. Мекен тили – кутту кыргыз элимдин көкүрөктө согуп турган жүрөгү. Эне тилди энекемдей коргоймун, энекемдей эртеңкимди ойлоймун. Ыйык туткан эне тилди ардактап, душмандардай алсыз адам болбоймун. Эне тилим – кубат берчү куралым, өзүң менен сыймыктанар убагым. Керек болсо берер элем жанымды, жан ордуна келет тилди сурагым. Эл аралык эне тил күнү баарынан мурун жок болуп бара жаткан тилдерди коргоого алуу максатын көздөйт. Бул милдетти баарыбыз бир жакадан баш, Бир жеңден кол чыгаргандай колдоого да, коргоого да алышыбыз зарыл. Бул күнү бардык тилдер бирдей каралууга тийиш, анткени ар бир эне сүтү менен тең бүткөндөй өзүнүн ыйыктыгын, улуулугун, бийиктигин, өлбөстүгүн сактап калууга ар бирибиз милдеттүүбүз. Анда эмесе, кийинки кезегибиз тил жөнүндө макалдар болсун. Адилет сөз — ачуу сөз. Айтсаң, тилиң күйөт, айтпасаң, дилиң күйөт. Улут болсоң, тилиң менен улутсуң, улук болсоң, тилиң менен улуксуң. Эрдин тили сатылса да, элдин тили сатылбайт. Тилиме жаңылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Тили жоголгон журттун өзү жоголот. Илим менен билимге көпүрө тил, көкөлөткөн адамды тили деп бил. Баш кесмек бар, тил кесмек жок. Булбул гүлүн сүйөт, адам мекенин сүйөт, азамат тилин сүйөт. Эмесе, кийинки кезегибизди көркөм окууга берсек. Мөндүрдөй сабалаган акын тилим, мөңгүдөй ай асманга жакын тилим, мөңкүгөн бөл булактай аруулантып, мөөрөйгө сүрөп турган асыл тилим, Манастай дастан айткан улуу тилим, махабат жалын чачкан сулуу тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн чулуу тилим, эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелтен ынтымакка башат тилим, эртеңки келечеги айдай ачык, эл менен алга карай басат тилим, асмандан балбыл жанган жылдыз тилим, ааламга аты чыккан Чыңгыз тилим, арыбай кылымдарды багынта бер, ардагым, ата мурас кыргыз тилим. Кубат Жакыпов, «Кыргыз тилим». Кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим, кыйкырып кыйрым бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим, алп Манас бабам Бакай сүйгөн тилим, алоолоп Ала Тоодо күйгөн тилим, ак калпак ата журттун насибине асмандан энчи болуп тийген тилим. Кылычты кыя чапкан тил, кыргызым бартап аккан тил, кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил, кырааты менен сүйлөсө, кытайга дагы жаккан тил, эчен ашуу ашкан тил, элибиз бартап баккан тил, элдигин элим жоготпой, энедей бартап баккан тил, эр төштүк Жаңыл Курманбек эпостун баары баткан тил, акындын багын ачкан тил, акылды элге чачкан тил, башынан сактап жатайтып бабабыз Манас баткан тил, ааламга, элге таанытып Айтматов жолун ачкан тил. Кыргызмын дейсиң мага кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага тамекинин түтүнүн ыйлап туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызчалап араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жытыткандар, кылым кескен тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, каада салтын калкынын унуткандар. Тил жаралып көккө теңир таңынан, адамзаттын дөөлөтүнө буйруган, адам деген түп сөзүнүн илимдин, кыргыз тили ай аламга жанырган. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Кийинки жолугушканча сак саламатта калыңыздар.